10 март күнү 69 сомдон сатылып жаткан доллар кечке жуук күтүүсүз жерден эле 73-74 сомго чейин чыкты. Бул көрүнүш дүйнөдөгү мунайдын кымбатташы менен байланыштырып жатышат. Негизи эле чет өлкөлүк валютанын кымбатташы кандайдыр бир деңгээлде сиз экөөбүздүн чөнтөгүбүзгө, андан кийин экономикага дагы таасирин тийгизиши мүмкүн экендигин эксперттер айтып жатышат. Саламатсыздарбы? ТС телеканалынын эфиринде ТАРАП программасы. Биз бүгүн чет өлкөлүк валютага байланышкан акыркы окуялардын айланасында талкуу уюштурабыз. Биз менен бирге болууга баардыгыңыздарды чакырып кетмекчибиз. Урматтуу телекөрүүчү, анда биздин бүгүнкү талкууга катыша турган коноктор менен тааныштырып баштасак, биздин биринчи коногубуз Улуттук банктын расмий өкүлү Аида Карабаева, биздин экинчи конок экономика илимдеринин доктору профессор Төлөнбек Абдыров, биздин үчүнчү конок Альянс акча алмаштыруу бюролорунун ассоциациясынын төрагасы Чыңгыз Билибаев, жана ошондой эле экономика илимдеринин доктору профессор агайыбыз Айылчы Сарыбаев. Урматтуу коноктор, келип бергениңиздерге баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Сиз бүгүн ушул валютага байланышкан окуяларды жөнөкөй жатык тил менен коомчулукка, телекөрүүчүлөргө түшүндүрүп бересиздер деген үмүттөмүн. Урматтуу телекөрүүчү, сиздин дагы кандайдыр бир сурооңуз боло турган болсо, же пикириңиз боло турган болсо, 0312ден башталган биздин телефон менен байланышууга баардыгыңыздарды чакырып келебиз. Мындан тышкары валюта базарындагы дүрбөлөң атайын жасалма болуп жатабы деген суроо узатып сабыл салдык. WhatsApp номерибиз аркылуу, ооба же болбосо жок деп добуш берип коюуга баардыгыңыздарды чакырып кетмекчибиз. Анда эң биринчи эле талкууну Айдайым сизден баштайлы. Азыр учурдагы көчөкү дүрбөлөң доллардын кымбатташы эмнеге байланыштуу болду негизи? Бул негизи тышкы азыр чөйрөдө абал жөнөкөй эмес, башкача айтканда да. Мисалы өзүңүздөр көргөндөй, ошо 2-3 күнүн тегерегинде ошо доллар нефтиге болгон баягы эл аралык финансылык рыноктардагы баасы түшүп кеткен. Ал өз учурунда Россиянын жана Казакстандын баягы улуттук валюталарынын төмөндөшүнө дагы өзүнүн таасирин тийгизбей койгон жок. Биринчи күнү өзүңүздөр көрдүңүздөр, эл аралык финансылык рыноктарда рубльдун куну абдан түшүп кетти. Жана 70тен ашык 1 рубль үчүн, 1 доллар үчүн 70тен ашык рубль берүүгө муктаж болгон. Ал өз учурунда дагы баягы Кыргызстандын биздин экономикага, валюталык рынокко да өзүнүн таасирин тийгизбей койгон жок. Анткени мындай түз кандайдыр мындай катнашыбыз жок болгону менен, бирок ошол эле учурда көптөгөн баягы соода саттык операциялар менен биз өнөктөш өлкөлөрдүн валюталарынан баары бир өзүнүн таасирин биздин улуттук валютага тийгизбей койбойт. Ошонун негизинде баягы Огутердагы 9 март 1 күн Россияда жана бул жумуш күнү болгон жок, башкача айтканда баягы дем алыш күн болду. Ошонун негизинде дагы баягы банктар иштеген жок, валюталык биржа иштеген жок. Ошонун негизинде кандайдыр бир мындай ажиотаждык баягы суроо талап болду да. Анын негизинде баягы кандайдыр бир мындай психологический фактор дагы өзүнүн баягы болду. Ошонун негизинде биздин дагы рыноктогу суроо талап, валютага болгон суроо талап жогору болду. Өзүңүздөр билгендей, 1993-жылы улуттук валютаны киргизгенден бери Кыргыз Республикасында биздин валюталык саясат мындай калкуу түрүндө жүргүзүлөт да. Башкача айтканда, рыноктогу баягы акш долларынын курсу суроо талапка жараша болот. Көчө күнү ошо валюта рыногунда суроо талап абдан жогору болду. Ошонун негизинде ошо суроо талапты канааттандыруу үчүн Улуттук банк көчө күнү ошо атайын валюталык интервенция жасады. Бул 53 миллион акш доллары сатылды. Анын ичинде 4 миллион акш доллары нак эмес түрүндө, нак түрүндө дагы сатылды. Бул дагы ошо валюталык рынокту стабилдештирүүгө жана ошондой эле биздин улуттук валютанын кунунун кескин түрдө баягы түшүп кетпесине баягы жол берди да. Негизи азыркы айтып кетчү нерсе, бүгүнкү күндө валюта рыногундагы абал туруктуу. Башкача айтканда, бүгүн дагы биз мониторинг кылып, ошо валюта рыногунда кандай баягы өзгөрүүлөр болуп атат, ким кандай валютаны сатып атат, суроо талап кандай болот. Бул баягы убактылуу көрүнүш да, кандайдыр мындай экономикалык. Азыр 1 доллардын сомго болгон куну канча сомдо турат? Ошо бүгүн акча алмаштыруу бюролорунда жана ошондой эле банктардын сатуу баасы 72-80 жана сатуусу 73 сомдон жогору болгон жок да. Негизги айтып кетчү нерсе, кандайдыр бир ушу биздин улуттук валютанын кунун түшүрүүгө болгон мындай фундаменталдуу экономикалык факторлор жок. Бул баягы мен жана жогоруда айткандай, ажиотаждык кандайдыр мындай психологиялык жактан күтүүлөрдүн негизинде болгон убактылуу көрүнүш. Эми дагы бир суроо болуп атат. Мисалы, коомчулуктагы негизги суроолордун бири азыр доллар дагы мындан дагы
көтөрүлүшү мүмкүнбү, мындан дагы кымбатташы мүмкүнбү? Эгер кымбаттай турган болсо, канча сомго чейин барат деген сөздөр айтылып атты. Айылчага канчага чейин барышы мүмкүн сиздин оюңузча? Негизи бул жана жогоруда айткандай улуттук валютанын чет өлкө валютасына болгон турган курсу суроо талаптын негизинде, мисалы рыноктун негизинде баягы эркин калкуу курсу болгондуктан ошонун негизинде байкалат да. Кандайдыр бир эртең мынча болот деген мындай божомолдоолорду биз бере албайбыз. Анткени бирок кымбаттайт, арзандайт деп да айта аласызбы? Кымбаттайт деп да арзандайт деп да айта албайбыз. Бирок улуттук банктын баягы негизги функциясы ошо улуттук валютанын курсунун кескин түрдө мындай жогорулап же болбосо түшүп кетпесине жол бербеш керек да. Анткени бул дагы биздин ишкерлерге, жарандарга өзүнүн таасирин тийгизбей койбойт. Жанагы биздин жасап аткан валюталык интервенциялар дагы ошого багытталган да. Айылчага эми сиздин пикириңизди кабыл. Негизинен туура. Себеби бир топ убакыт болду. Россия өкмөтү ачык, Путин өзү баш болуп, нефтинин баасы ылдый түшүп кетсе биздин экономика эмне болот деп өзүнүн министрлерин, премьер-министрди баш кылып телевизордо ачык элге талкуу жүргүзгөн. Ошондо ачык эле 2-3 күн мурун эле биз угуп отурганбыз. Ошондо Путин айтып аткан: биз өзүбүздүн бюджетти, быйылкы жылдын бюджетин нефтинин баасы $40 бааладык. Ошону менен байланыштырдык. Анан азыр болсо 60-тан сатып алып атабыз. То есть жакында эле түшүп кетти бул баа деп, анан жана ОПЕК өлкөлөрү менен биргелешип макулдаша албагандан кийин Россия өзүнүн нефти чыгарылышын көлөмүн эч кандай азайтпайбыз, ошол бойдон калтырабыз деди. ОПЕК, Сауд Арабиясы дагы биз дагы азайтпайбыз, көбөйтөбүз деди. Бир келишимге келген жок. Бир келишимге келген жок. Сауд Арабиясы менен Россия негизги өлкөлөргө кирет, ошо нефти чыгарып сата турган. Нефтинин баасы кескин ылдый түштү. Бирок Путин ошону ачык элдин алдында өзүнүн министрлерин чогултуп алып, ошо бардыгынан тең сурап, акылдашып, кеңешип, бүт Россияга, бүт элге ачык сүйлөшүп аткан. Бизде ошо нефтинин баасы түшүп кетсе, акча маселеси кандай болот, курс маселеси кандай болот, бизде резервибиз жетеби, жетпейби деген маселени айтып, ошондо даже резервдин суммасынан бери айтышып $500 миллиард. Азыр алтын валюта резервибиз бар, дагы андан бөлөк да 150 миллиард дагы бир кошумча фондубуз бар. Биз буюрса ошого мындай бир туруштук бере алабыз деген маселени талкуулашкан. Мунун бардыгы албетте нефтин түшкөнү Казакстанга дагы тиешеси бар. Казакстан да нефти чыгарган өлкө, андыктан анда дагы деңгээлдин түшүшү бул закон ченемдүү көрүнүш да. Бизде тилекке каршы ушул маселени премьер-министр өзү баш болуп талкуулаган жок, элге кеңири жайылткан жок. Бизде ушундай мүмкүнчүлүк бар. Биздин улуттук банк мурун эле ушул ишти кылып келген. Мына азыр айым айткандай ушуларды жасаганбыз, токтотобуз. Биз колубуздан келет деп элди ишендиришкендин ордуна унчугушкан жок. Оосуна суу толтуруп алган. Мына процесс башталгандан кийин сразу эл ошонун баарын угуп карап турган. Анан дүрбөлөңгө түштү чындыгында. Демек биз алдын ала даярдасак болот экен да, мисалы жакында доллар кымбатташы мүмкүн деген сыяктуу маалыматтар тарап. Биз ошого туруштук беребиз. Ошого силер мындай алдырбагыла, мындай дүрбөлөң түшпөгүлө, кескин түрдө бай элдин баары болгон акчасын чогултуп алып, валюта алмаштырган жерге чуркабагыла деш керек эле да. Ошентип түшүндүрүү иштери жүргүзүлсө, кечээкүдөй курс кескин көтөрүлмөк эмес. Ал үстүнө жакшы эле кабарлар келди. Раз теңге түшкөндөн кийин Казакстандын бизнесмендери сөзсүз түрдө өздөрүнүн теңгесин алып келип, бизде стабилдүү турган долларга алмашат. Сөзсүз түрдө. Бул турган иш. Андыктан чек ара кызматчылары дагы, бизде таможня дагы ушуга даяр болуп туруш керек болчу да, ары бери өткөн валюталар. Мунун баары таасир берет. Андыктан бул айда туура эле айтты. Бул убактылуу гана 3-4 күн боло турган нерсе. Менин билишимче улуттук банк деле жанагы мыйзам бузган коммерциялык банктарга, валюталык пункттарга өздөрүнүн чараларын көрүшөт, түшүндүрүү иштерин жүргүзүшөт. Эгерде бузулган кандайдыр бир иштер болсо, албетте алар да жооп беришет. Бирок менин оюмча, мен деле жана эртең менен Төлөнөк көз дагы айттык, бизде мынчалык мындай бир чоң иш болуп кете турган, кризис болуп кете турган, валюталык чоң ажиотаж боло турган чоң себептер жок. Демек, аябай кескин өсүп кетиши мүмкүн эмес экен да сиздин пикириңизче. Азыркы учурда дагы көчөкү бир күн мурункудай дүрбөлөң барбы азыр акча алмаштыруу жайында?
Жок, улуттук банк тарабынан интервенция кылгандан бери булар кечеги күнү кечинде кылып жатышат. Ошондо бүгүнкү күндө болгондо, бүгүнкү күндө абал туруктуу. Азыр доллар, АКШ доллары жетиштүү, акча алмаштыруу жайларында бар. Бүгүн сатып жатабыз. Мына айдайым айткандай 73 болду деди эле, эртең менен 73 менен ачылганбыз. Түшкө чукул 72.90дон да сатып жаттык. 72.90, 72.95тен азыркы убакта Бишкек шаарындагы акча алмаштыруу жайларында доллар сатылып жатат. Доллардын мындай бир аябай дүрбөлөңгө түшө тургандагыдай бир жагдай жок. Анткени кече күнү болгон, бирок ал эми баягы тартыштыктан болгон. Бардыгыңыздарга маалымат катары айта кетели, биз акча алмаштыруу жайлары улуттук банктан түзмө-түз долларды сатып ала албайбыз. Андай мүмкүнчүлүк жок. Биз ортодо бизге ортомчу катары коммерциялык банктар болот. Биз ошол коммерциялык банктардан акча алмаштыруу жайларынын ортосунда келишим болот. Официалдуу түрдө түзүлгөн ошол келишимдин негизинде улуттук банк интервенция кылса, биз дагы өзүнүн үстүнө коюлган бир определенный ченеминен кийин, өзүнүн бир курс келишкенден кийин, келишип алгандан кийин ошону сатып алып, анан өз ара кардарларга сатабыз да. Мындайча айтканда биздин кыргыз элинин жаранына сатылат. Азыр мындай дүрбөлөңгө түшө тургандагыдай эч бир негиз жок. Доллар жетиштүү. Акча алмаштыруу жайларында доллар жок экен, сатса дагы бир ашып кетсе 200-300 доллар сатып алат деген маалыматтар чыгып атат. Канчалык чындыгы бар? Жок, ал чындыкка дал келбейт. Кече болгон, кече аны мойнубузга алабыз, ачык эле айтабыз. Анткени жетишпей аткан бүгүн бар. Бүгүн анткени биз жанагы жогоруда мен айтып өткөндөй келишимдин негизинде биз коммерциялык банктардан доллар ала алабыз. Андан тышкары доллардын курсу бизде көтөрүлгөндө бир гана сатуубуз көтөрүлгөн жок да, алуусу да көтөрүлдү. Жарандар доллар көтөрүлдү деп, доллары барлар долларларын тапшырып да жатышат. Ошого байланыштуу азыркы убакта биздин рынокто доллар жетиштүү. Ага, эми сиздин азыр эксперт катары ушул экономика илимдеринин доктору катары кеңеш беришиңизди каалап атам. Эми мага окшоп доллар тутамдабаган адамдар көп сарсанаа болгон жок, бирок чөнтөгүндө көк валюта сактагандар эмне кылабыз деген маселе болуп атат да. Азыр алып барып азыр алмаштырып пайда көрүп алышыбыз керекпи, же болбосо сомубузду тескерисинче долларга айландырып алсак туура болобу депчи? Кандай кеңеш берет элеңиз? Эми негизи мына улуттук банк өкүлү азыр айтып бербеди, жанакы туруктуу абалга алып келебиз деп. Анан болгон ошо жанакы чараларды көрүп атышат. Жана интервенция 54 миллионго жакын долларды ошо рынокко баягы интервенция кылып, ошону менен жана абалды бир калыпка келтирип аткан кездери да. Мен мындай ойлойм да, эң негизгиси бүгүнкү биздин ушул саясатыбыз ушул финансовый рынокто бул улуттук банк илгертен бери ушуну алып келаткан неме да. Бул тажрыйбалуу, булардын баарын билишет, кандай кылып эмне кылганын. Анан мен ойлойм, бул дагы сапар мындай кескин түрдө көтөрүлүп кетип, дагы куну ошо доллардын ага деле жол бербейт го. Анткени мындай болуп атат да, бул өзүнүн артынан бир топ нерселерди тартып баштайт да. Ошол эле долларга кымбат товарды барып сатып алып, анан келип алып келсе, биздин эле ошол эле жөнөкөй жарандарыбыз сиз менен мен дегендей барып ошону сатып алганда товарлар кымбаттап калса, анан кийин акчабыз жок болуп калса, бул деле өзүнчө бир коркунучтар болуп атат. Ошон үчүн көптөн бери биздики ушул жанакы жесткая монетарная политика деп коет, эми ошол биздин улуттук банк ошону карманып келатат да. Анткени биз деген качан өзүбүз мындай кое берсек болот, баягы ээн эркин, коркпой, качан бизде ушул өндүрүш аябай толук кандуу, мамлекетибизде аябай иштеп, экспорттун көлөмү өскөн күндө, экспорттун көлөмү өсүп, өзүбүзгө ошол экспортко саткан товарларга ошол валютаны алып келген күнү, ушундай неме болсо, ошондо коркпой деле койсок болот да. Анткени дайым эле ошол товар өндүрүп турулган кези, анан ошол валютаны алып келе турган кезибиз. Бүгүн болсо мына биз деген көрүп атабыз, 7 миллиард доллардын тегереги биздин жанакы тышкы соодабыз. Ошонун ичинде 5 миллиарды биз деген жана импортко кетиребиз да, жумшайбыз да акчаны. 5 миллиард доллар. Анан эми ошо 5 миллиард долларды эми бүгүн ошо сатып алып аткандан кийин доллар керек. Өзүбүз баягы сатып алып атабыз биякта деген. Анан улуттук банк ошону менен биякта жанакы спрос и предложение деп туруп, суроо анан кийин баягы берип, катуу суроо болуп баратканда ошону менен жана интервенция кылып жасап атканы, мен ойлойм дагы эле жаза берет. Анан
Биякта деген ушул эми азыр кескин түрдө көтөрүлүп кетет дегенде мен деген ошондон алысмын. Андан тышкары жанакы биз деген Россиянын немесине байлаганыбыздагы бир четинен кичине күмөн болуп атат да. Анткени биякта деген эми карап көргүлө, Россияныкы деген Айылчы ага айткандай, алар деген баягы канча күндөн бери эле талкуулап, ошол эгерде мунайдын баасы түшүп кетсе кандай болот, экономикага кандай кыйынчылыктар келет деп алар талкуулап баардыгын жүргүзүп атышкан. А биздики болсо мына эми май, январь, февраль айлары бул деген жанакы ишкерлер үчүн бул тынч айлары да, мындай көп соода жүрбөйт, көп баягы жанакы иш аракеттер мындай жасалбайт. Марттын ушул ортосунан баштап баягы иштер жүрө баштап, анан эле анча-мынча болсо да ошондо долларга да муктаж болуп калабыз да. Анан биякта деген биз замат деле кескин түрдө баягы көтөрүлүп кеткенде бул дагы бир топ суроолор жаралып атат да. Бул эмнеден болуп кетти, кандай болуп кетти? Ачыгын айтканда жанакы чек арадан кандай кимдер келип акчаны балким ошол жактан алып кеттиби, же бияктан атайын ошондой жана комбинацияларды жасадыбы, жанакындай Россиянын рубльдин куну түшүп атканда, ошонун баардыгын бул тергөө жанакы укук коргоо органдары да караш керек, улуттук банк деле ошону баягы изилдеп, талдап, алар деле жүргүзөт болуш керек, бирок бир ордуна кайта бир келтириш керек да муну деген. Жөн жерден баягы дүрбөлөтпөй. Банк үчүн дагы бул күтүүсүз көрүнүш болду. Мисалы баардыгы айтып атпайсызбы, эртең менен 69 сомдон сатып атып эле кечке жуук бир 74 сомго чейин чыгып кетти да. Же алдын ала божомол болгон болсо эмнеге алдын ала иштери болгон жок деген маселе болот. Божомол валюта саясаты боюнча кандайдыр бир божомолдорду да биз кылбайбыз да. Бирок мисалы инфляция боюнча божомолдолор болот. Мындай деп коебуз, прогнозный раунд деп. Бир жыл ичинде 8 жолу ошо эсептик ченди кайра кароо боюнча улуттук банктын башкармалыгынын отуруму болот жана ошондой эле 8 жолу каралат да. Мисалы акыркы жолу ушундай улуттук банктын башкармалыгынын отуруму 24 февралда болуп өткөн. Ошондо эсептик ченди 4,25%дан 5%га чейин биз жогорулатканбыз да. Бул дагы эмне дегенди билдирет? Бул баягы ошо жылдын аягында белгиленген баалардын жогорулашын дүйнөлүк геополитикалык рынокто жана ошондой эле финанс рыноктарында негизи ошо азык-түлүк продуктыларынын баягы бааларынын жогорулоо тенденциясы ошо 2019 жылда эле башталган. Ошонун негизинде биз ошо февралда караган учурда ошо биздин эсептик ченди 4,25%дан 5%га чейин жогорулатканбыз жана бул эмнеге байланышкан? Бул дагы жана биздин инфляцияга болгон божомолдоолордун негизинде. Биз башкача айтканда жылдын аягына чейин 4,5% тегерегиндеги инфляцияны биз божомолго алып атабыз. Бирок бул дагы мындай критический эмес, анткени биз орто мөөнөткө алган белгиленген пайыз бул 5 жана 7%дын ортосундагы ушу коридордо болуш керек да. Башкача айтканда биз жана белгиленген 5% бул дагы жанагы коридордун төмөнкү маанисине барабар болот да. Эми дагы бир жолу ушуну тактоочу суроо берип коеюн. Кыска гана жооп бериңиз, сиздер үчүн күтүүсүз болдубу доллар? Албетте, бул мен айтып атпаймынбы, акча рыногунда, то есть валюта рыногунда кандайдыр бир божомолдоолор болбойт. Бирок жанагындай орун алган инфляциялык динамикалык болжомолдор болот да. Бирок валюта курсу боюнча биз жанагы эркин калкуу түрүндө жүргөн үчүн рыноктогу баягы валютанын суроо талабына жараша күнүмдүк түрдө ошо курсу белгиленет. Мисалы көчөгөнү көрдүңүздөр, биздин ошо атайын торговый система деп коебуз, соода система автоматташтырылган, бардык банктар аларга мүчө болуп кирет. Жана биздин Чыңгыз дагы айтпады, башка айтканда акча алмаштыруу бюролору кирбейт, банктар кирет жана ошолор жүргүзгөн баягы сделкалардын негизинде жанагындай баягы валютанын курсу белгиленет. Бүгүнкү күндө көчөгөнү мына 72,9дан сатылдыгы ошол бүгүн мына официалдуу курс түрүндө эртеңки күндө белгиленди да. Рахмат. Урматтуу телегөрүүчү, сиз СНТСтен артарап программасын көрүп жатасыз. Биз бүгүн сомдун айланасындагы окуяны жана анын долларга болгон кунун талкуулап жатабыз. Бизде жакан жардамалап түрмөк бар экен, алыстабай туруңуз. Биз талкуубузду улантабыз. Айылча азыр мен сизге суроо берейин деп атам. Мисалы доллар кымбаттаса ким жабыркайт? Эң биринчи ишкер жабыркайбы? Экономикага дагы тийгизген таасири кандай болушу мүмкүн мисалы? Эми бул көп факторлуу нерсе. Мына жакында эле интернетке чыкты, өзүбүз официальный көргөн жокпуз.
бир ай алды кармаштан, айында бир ай алды кармашты коронавирус жөнүндө туура эмес информация берген, элге дүрбөлөң түшүргөн деп. Бул валюта рыногу деле бизде азыр ошондой нерсе. Бирөөлөр мына мисалы үчүн Россияда минтип атат, аякта минтип атат, бизде да болот экен деген эле сөздү таратып койсо, ар ким өзүнүн үйүндө катып жүргөн акчасын алып алып, ошо валюта алмаштырган пунктка чуркап жөнөйт. Көбү бар, азы бар. Анан эң негизги нерселердин бири бул тилекке каршы бизде эл соода саттык бири менен бири катыш, бардыгы тең эле банк аркылуу эмес, жеке мындай өздөрүнүн чөнтөгүндө салып жүргөн акчалар, үйүндө катып жүргөн акчалар менен кылышат да. Кээ бирөөндө доллар көп, кээ бирөөндө евро бар үйүндө, кээ бирөөндө сом бар, кээ бирөөндө теңге бар дегендей. Анан ушунун бардыгы тең нерегулируемый дейт муну. Неуправляемый мына айтып атпайбы айда. Биз мындайларды жөн гана 4-5% прогноздойбуз деп. Мындай процесс ошо бир убакта башаламандык болуп, бир убакта ушундай дүрбөлөң түшсө, бул мындан да көп көтөрүлүшү ыктымал болчу. Ошон үчүн алдын ала такай информация берип туруш керек, элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, экинчиден негизи эле вообще соода саттык, айлык алууну, берүүнү бүт бардыгын тең банктар аркылуу жүргүзсө, анда безналичный деп коет, анда мынчалык деңгээлде валютанын курсу да көтөрүлбөйт болчу, жетишпейт болчу. Андыктан бизде болорки жапайы, муну жапайы деп түшүнүш керек. Накты акча менен соода кылыш, машина алсак да, үй алсак да бүт $1000 долларды көтөрүп жүрөбүз, 10 000 деген, 20 000 деген, 50 000, 100 000 деген ал оюнчук болуп калды. Ошого жараша акчалар болот. Анан кийин бир мүшөк акчаны көтөрүп келип эле шак эле бир валютный пунктка келип мага доллар бер десе, бул албетте ал 70 эмес, керек болсо 80-90 сомго чейин сатып ийиш ыктымал. Бул рыноктун закону. Андыктан бул көп тармактуу, ошо биз дагы ошо акча жүгүртүү процессин цивильный формасы деп коет, банктар аркылуу, безналичный расчет дейт, ошолор аркылуу жүргүзүүгө өтмөйүнчө мындай процесс боло берет. Анан муну ким өтүш керек? Эл өзү акылына жетип өткөрүш керекпи же болбосо өкмөт кандайдыр бир саясат жүргүзүш керек? Элди окутуп, түшүндүрүп, анан жүргүзүш керек. Эл түшүнбөсө, баары бир коросуна коюн каткан сыяктуу акчасын ката берет, банкка ишенбейбиз. Момун типтеги чакчелекей боло берет экен, доллар көтөрүлүп түшө берет экен, анан биз ушунчалык неме калат, зыян тартып калат экенбиз деп. Мындан азыркы мезгилде баанын көтөрүлүшү, доллардын баасынын көтөрүлүп, сомдун түшүп кетиши албетте жөнөкөй адамдар үчүн өтө зыяны чоң. Өзгөчө жанагы бюджеттен акча алып аткандар, пенсия пособия менен жашагандар, стипендия менен жашагандар, булар үчүн абдан эле чоң зыян. Ал эми ишкерлер эмне ишкерлер? Бир күнү зыян тартса, 2 күнү кайра пайда таба алат. Мындан бирөөсү экспорт кылганы зыян тартса, импорт кылганы пайда табат. Импорт кылганы зыян тартса, экспорту пайда табат. Мына ушундай да. Андыктан бул процесс жалпы эле элибизге зыяндуу, туура эмес көрүнүш. Эми Нацбанкты, Улуттук банкты да туура түшүнүш керек. Себеби Улуттук банк жалгыз мунун баарын жеке өзү эч качан тууралай албайт, башкара албайт. Бизде финансовый разведка деген да бар. Алар эмне менен заниматься этип атат. Институт стратегических исследований деген бар. Алар эмне менен заниматься этип атат. Ошолор алдын ала божомолдоп, баамдап, Улуттук банкка дагы информация берип, Министерство финансовый информация, башкаларга да информация, премьер-министрге информация берип, то есть бул деген комплекстүү маселе. Андан кийин жөн эле бизде көнүп калганбыз мына. Бүгүн шак эле албетте премьер-министр келип Улуттук банктын жетекчисин жекелеп кирет. Эмне сен көргөн жоксуңбу, билген жоксуңбу, эмне үчүн муну кое бердиң? Мына элди булдап атат, мени сөгүп атат деп. То есть ал күнөөлүүнү истей баштайт уже. Өзү кыла турган ишти унутуп калат. Бизде бул көнүмүш адат болуп калган. Азыр дүрбөлөңдү атпайсызбы Чыңгыз байке? Дүрбөлөң болуп кетти, күтүштөн болуп кетти деп. Кимдер кызыктар болушу мүмкүн жана кимдер пайда көрөт мындай көрүнүштөн? Эми бул жерден баягы мынтип коет го, бирөө зыянга учураса, бирөө табат деп айылча агайыбыз айтып атпайбы, мисалы, бирөө табат деп. Эми бул жерде конкреттүү түрдө бирөө табып кетти деп айтыш да кыйын, анткени мындай болуп атат да. Бул жагдайга келип туш болгондо, мисалы биз жеке баягы акча алмаштыруу жайларынын атынан айтайын, анткени доллардын болгон кассаларында болгон долларларды сатып, суроо талап пайда болгонго байланыштуу сатып, анан кайра баягы күтүп жатканда, баягы мындайча айтканда кайра бир
предложение деп коет, кайра сунуштар болот, мисалы улуттук банк тараптан болот депчи. Бул баягы коомчулукка бул жерде түшүндүрө кетиш керек болуп атат. Биз акча алмаштыруу жайлары биз жөн гана ортомчу болобуз. Алган нерсебизди биртике өзүбүздүн кошумча өлчөмүн кошуп, маржа деп коет, ошону кошуп эле кайра сатат да. Бул жерде алып кеткен долларды мисалы айтып атпайбы, азыр ушунча доллар кайсыл жакка кетти деп. Бул суроо ушул жерде болуп атат да. Бул суроонун баардыгы биз мисалы алып туруп же бир Россияга же Казакстанга чыгара ийген жокпуз да. Буну өзүбүздүн эле жеке ишкерлер, өзүбүздүн эле Кыргызстан жарандары сатып алган. Долларга ушунчалык муктаждык барбы бизде? Мисалы азыр 54 муктаждык миллион деп эми айтып дагы атабыз. бир айта кетчү нерсе, муктаждык бул кече күнү же наркы күнү эле болгон нерсе эмес да. Бул буга чейинки болуп келатып, анан келип туруп ушул натыйжага келип такалып атабыз да. Анткени келдик, айдайым айткандай 3 күн дем алыш күндөрү болуп калды, 8 март, андан кийин Орусияда 9 март дем алыш күн болуп калды. Бул жерде айта кетчү жагдай нерсе, мисалы жана миграция маселесин айтып атат да. Мигранттар айлыктарын алган акчаларын Кыргызстанга салат. Алар рубль болот. Бизге доллар бизде рынокто кайсыл жактан пайда болот дегендей, ал рубльдарды биз коммерциялык банктар аркылуу долларга алмаштырабыз. Ошол долларларды биз банктардан алып келип, рубльды карапайым калк алып келип бизден акча алмаштыруу жайларынан алмаштырат да, сомго. Биз аны рубльды алып барып коммерциялык банктарга долларга конвертация кылабыз. Ошол долларды алып келип кайра эле өзүбүздүн жарандарга сатабыз. Анан ушул жердеги ошол жарандарыбыз бизде страна баягы импортируемая деп коет го. Мисалы агайыбыз айтып кеткендей, производство анчалык өнүкпөзө, өндүрүш анчалык өнүкпөзө, биздин ар тараптан башка өлкөлөрдөн сатып алып аткан товарларды жеке гана тек гана долларга сатып алат. Доллар менен кайра төлөмдөрүн жүргүзүшөт. Ошондуктан доллар кайра ошондой кетет, ошондой круговорот болуп атат да. Анан эми бул жерде бул ошол айтайын деген нерсе ошол бир күндө эле болуп калган жок. Бул буга чейинки болуп келаткан нерседен жыйынтыктан келип, доллар түгөнүп, анан жанагындай бир аз баягы ажиотажный ситуация болду деп атпайлыбы? Баягы суразак доллар жок болду банктарда, бир эле обменкалар, акча алмаштыруу жайларында эмес, банктарда жок болду деп. Ошол натыйжадан келип чыгып атат да. Түшүнүктүү. Төрөн ага, мен сизден интервенция боюнча сурайын деп атам. Мисалы сандарга көз жүгүртүп статистикага үңүлө турган болсок, 2014-2018 жылдары жалпысынан 1 миллиард 273 миллион долларга чейин сумма интервенция чыгарган экен да. Быйыл эле 150гө чейин чыккандыгын сиз айттыңыз. Анан ушул биздин кадамдарыбыздын баары өзүн актап атабы? Эми мына карап көрүңүзчү, мен көп эле нерселер менен кошула албайм азыр. Бул жөн эл дүрбөлөттү дегендейчи. Эми баягы элди мен айтып атпаймынбы, жатып алып эле ошол бүт эле сомдорду коюп барып туруп тиги долларга алмаштырып ийин деп мындай неме кылган жок да. Биякта деген мына карап көрсөңөр, былтыр 150 миллион доллар интервенция кылышыптыр бир жылдын ичинде. А биякта болсо 2 айдын ичинде эле 140 миллион болуп кетип атат да. Мына буга чейин 86 миллион кылышыптыр жанакы интервенция. Мына буну менен азыр 50 почти 54 миллионду дагы азыр интервенция кылып атат. Ошондо 140 миллион мына 2 айдын ичинде эле болуп кетип атат да, мында айырма. Анан эми элдин баары эле жатып алып эле ушул доллар алайын, жөнөкөй элдер алайын, анан баары ошо дүрбөлөңгө түшкөндөр андан эмес да. Бул деген дагы бирөөлөрдүн кызыкчылыктары бар деген эле мындай кеп да. Анан эми биз эми айтпадыкпы, биякта деген эгемендик алгандан бери биз деген экономикабыз жөнүндө мына канча айтып эле жүрөбүз. Биякта деген саясат эле деген эле маселелери биринчиден болуп атат. Экономика деген бул остаточный принцип менен болуп атат да. Бүт бардыгы саясатчылар келет, өзүнүн жанакындай баягы элди неме кылып, муну кылып берем, тигини кылып берем деп бир убадаларын берет. Анан кийин эле келип эле ошол экономикага оордук келеби, келбейби, ал жөнүндө ойлонбой эле ошонун баарын жасап эле экономиканы ушул абалга келтирдик да. Мына өндүрүш жок, эчтеке жок болуп мындай көп баягы болуп айтканы да. Анан бул эмне деген, эмнени айтат? Мына 1 миллиард 300 миллион долларды мына канча биз деген интервенция кылып атабыз. Эми турам анча мынчасы болсо да кайта келип атат бизге, экономика сатып алып атат улуттук банк кайта. Бирок эми ошончо акчаны мисалы биз деген илгертен бери эле ошол жанакы свободный плавающий немеге жиберип эле баягы жанакында улуттук банк аябай кармабай сомдун немесин конун. Андан көрө ошол акчалардын баардыгын жанакы ишканаларды ачып, мына канча миллиард деген долларлар.
ошол ишканаларды ачып, ошондой элди иш менен камсыз кылып, мындай бир бүтүндөй бир программалар көрүнүш керек эле да, ошонун баарын ошого жумшаш керек эле. Сомду эркин сүзүүгө кой берсе, реалдуу бүгүнкү долларга болгон кууну канча деп ойлойсуз? Эми көп эле болот. Эми ачыгын айтканда, эми кем дегенде эле 100 сомдон кем болбойт да эми. Кем дегенде, эң кем дегенде. Эми Улуттук банктын акча саясаты, акча жүгүртүү, валюта саясаты эгерде бул болбосо, экономикасы жок өлкөдө элестетип көргүлө, эмне деген каша болот. Балким жана турецкий лирага окшоп 1000 сомго $1 сатып алып калууга мүмкүнчүлүк бар. Бизде бир кызыктуу түшүнүк бар да, сомдун өзү анын курсу республиканын экономикасынын көлөмүнө жараша болот. Сомдун саны биз канча товар чыгарсак, ошонун санына жараша чыгарылат. Эгерде бизде товар, продукция чыгарылбаса, ал эми сомдун көлөмү, доллардын көлөмү көп болсо, анда бизде такай ушундай процесс жүрө берет. Бизде азыр реалдуу сектор деген жок фактически. Интервенция кылууга мажбур болуп атабызбы биз, туурабы? Азыр ашып кетсе 30-40% гана ВВПнын 30-40% гана реалдуу сектор дейт. Ал айыл чарбасы, өнөр жайы, курулуш жана башкалар. А калгандары финансовый сектор, анан услуга деп коет. ВВПнын структурасын жакшылап карасаңар, ошонун структурасын өзгөртмөйүнчө Национальный банк, Улуттук банк айласынан ушундай иштерге бара берет. Эгер мындай кылбай жөн жайына кое берсе, анда кечирип кой, бизде вообще валюта рыногунда вакханалия болот, абсолютный анархия болот. Биринчиден, экинчиден эми дагы бир нерсе бар, бул айтылып кете турган нерсе эле. Бизде мен ошо эл аралык международный валютный фонддо барып биз Вашингтондо окуп калганда мен суроо бергем, бул 95-жылы болчу. Эмне үчүн Кыргызстанга силер кредит бересиңер? Кыргызстан силерге эмне абдан жакшы көргөн балаңарбы? Өлөктөргө бербейсиңер десем, айткан. Киреев деген мурунку Горбачевдун советниги, экономика илимдеринин доктору, профессор экен. Кыргызстанды биз жакшы көрүп калган жокпуз. 3 нерсеге биз кредит беребиз. Бирөө ошо улуттук валютанын курсун кармаганга, бирөө силердин платежный баланстын дефицитин кармаганга, бирөө силердин бюджеттин дефицитин жогонго. Вот 3 нерсеге биз кредит беребиз деген. Мына ошо 25-30 жылдан бери эл аралык валюта фондусундагы, Дүйнөлүк банктагы ушул 3 нерсеге такай берип келет. Бизде платежный баланс дефицитный. То есть импорт менен экспорттун айырмасы асман менен жердей. Ошол айырма бүт доллар. Ошол долларды бир калыпта кармаш үчүн Улуттук банк постоянно өзүнүн резервин пайдаланат. Эгерде ошол платежный баланстын дефицитин жайына кое берсе, бюджеттик дефицитти жойбой, жанагыдай неме деп коет, эмиссия бумажных денег, анда инфляция андан бешбеттер кетет, баа андан бешбеттер өсөт. То есть бизде чакчылыкке башталат. Анан ошол эле мезгилде бул валютанын курсун кармаш үчүн дагы кредит алабыз. Мунун бардыгы тең регулируемый дейт. Бизде башында 90-жылдары нерегулируемый, либеральный экономика деген көтүп алып, азыркы күнгө жетип отурабыз да. Андыктан эми бул жерде мына Төлө туура айтты. Төлө мырза, бияк болсо албетте акча сатып алып сатат, болгону ошо айырмасы менен окат кылышат. Мейли 90 сом болсо 90 сомдон алышат, 92 сомдон сатышат, 2 сому булардын пайдасы. Бул рыноктун өзүнүн закону ошондой. 80 болсо 80, 70 болсо 70, буларга баары бир. 60 болсо 60 ушундай кете берет да. Андыктан биз колдон келсе, жана туура айтты, биз деген экономикалык проектлерибизди ишке ашырып, ВВПнын структурасын өзгөртүп, сомдун курсун экономикага байламайынча болмоо эркиндей өйдө төмөн боло берет. Бул нерсе мына бүгүн токтоп калат. Балким 73 менен токтойт, балким 72-ге кайра түшөт. Эгер көбүрөөк банк, Улуттук банк акча чыгарып койсо, избыток деп коет, булардын доллары көбөйүп кетсе, эч жака сата албай отуруп калса, айласы кетсе, керек болсо 60 сомдон да сатат. Ушундай да. Бул закон рынок деп коет. Андыктан бул жерде мамлекеттин өзүнүн өкмөтүнүн комплекстүү иш чарасы керек. Азыркы учурда сиз насыя деп калбадыңызбы? Азыркы учурда бизге дагы телекөрүүчүлөр WhatsApp номерибизге көп суроолорду жиберип атыптыр. Алардын бири адамдардын өзлөрүнүн насыясына байланыштуу. Анткени
доллар менен башка чет элдик валюта менен кредит алгандар, насия алгандар көп экен да. Анан эгер мындан дагы кескин чоңоюп кетишсе, эмне кылыш керек? Жеңилдиктер болобу деген суроолорду берип атат да азыркы учурда. Мен бирке кошумчалап коеюн, бул жерде улуттук банктын акча кредит саясаты жөнүндө дагы мындай кеңирээк талкуу болду. Негизи улуттук банктын акча кредит саясаты бул өлкөнүн экономикалык саясатынын бир бөлүгү, бирден бир. Анткени эмне үчүн биз 93-жылы сомду киргиздик эле, рубль мекиндигинде жашап жүрүп эле, эмне үчүн ошондо муктаждык болду эле да. Бул дагы баягы көз карандысыз эгемендүү өлкөнүн көз карандысыз экономикалык саясатын жана ошондой эле акча кредит саясатын жүргүзүү муктаждыгы болгондо, бүгүнкү күндө негизи улуттук банктын акча кредит саясатынын негизги максаты бул баалардын туруктуулугун жана финансылык туруктуулукту сактоо. Бардык жанагы биздин инструменттер, башка жакка жана мен жогоруда айткандай эсептик чен жана ошондой эле валюталык интервенциялар жана негизги талаптар, бул бардыгы ушу баалардын туруктуулугун сактоого багытталган да. Андан тышкары кредиттик аукциондор, жана Төлөн мырза айтып атпайбы, эмне үчүн экономиканы кармоого, экономиканы ошо кандайдыр бир мындай поддержка кылуу үчүн кандайдыр бир ошо резервтерден жиберсе болбойбу. Резервтердин өзүнүн баягы негизги максаты бул мамлекеттин экономикалык коопсуздугун сактоо. Бүгүнкү күндө биздин эл аралык резервтердин саны 2 миллиард 400 миллиондон ашык акш долларын түзөт да. Бул баягы 1993-жылдан бери улуттук банк тарабынан чогултулган, баягы кашык менен чогулткандай деп коебуз го, ошондо чогултулган резерв. Ал алтындан турат, чет өлкө валюталардан турат. Эгер бүгүнкү күндө ушундай ай сайын керек болсо жума сайын интервенция коюп турсак, ал дагы анткени мындай ситуация болгон. Мисалы эсиңиздерде болсо керек, 15-16 жылдар кандай ситуация болгондо, анда баягы сомдун курсу 76-га чейин чыккан. Ал дагы убактылуу көрүнүш болгон. Ошол убакта 200 миллиондон ашык акш доллар сатылган болчу. Кайра баягы акш доллары рынок стабилдештирилип, ошол сатылган интервенция аркылуу сатылган долларды биз кайра сатып алганбыз. 76 сом менен сатылган долларларды биз 68 сомдон 70 сомдон сатып, кайра кескирисинче биздин резервти толуктоого мүмкүнчүлүк болгон. Ошон үчүн бүгүнкү күндө бул акча кредит саясат жөн эле мындай чакчелекке жүргөн эмес. Мисалы, эми насия боюнча жооп бериңиз. Насия боюнча жана мен жогоруда айткан кредиттик аукциондор негизинде бүгүнкү күндө ошо экономиканын приоритеттик секторларында жана ошондой жанагы айыл чарба финансылоо ФСХ деп коебуз, мамлекеттик программанын негизинде ошо өткөн жылы 4 миллиарддан ашык ошо сом берилди да. Анан жана насия алган биздин жарандар, мисалы 2015-жылы ошо кредиттердин долларлашуусу 55% болгон да. Мисалы бардык банктардын кредиттеринин үлүшү, доллар менен берилген кредиттердин үлүшү 55%га жеткен. Бүгүн ал көрүнүш 35%га барар. Башкача айтканда 3-4 жылдын тегерегинде биз ошо доллардан арылуу боюнча программаны ишке ашыруунун алкагында 20%га төмөндөттүк да. Бул дагы жанагы коммерциялык банктар тарабынан ошо эгерде чет өлкө валютасында эгерде кандайдыр бир мындай доходу болбосо, киришеси болбосо, чет өлкө валютасында кредит албаш керек. Андан тышкары ипотекалык кредиттер дагы сом менен гана. Анткени баягы 2015-жылы мамлекет тарабынан ошо жанагы ипотекалык кредиттерди конвертациялоо боюнча, башкача айтканда ошо доллар менен алынган кредиттерди сомго которгонбуз да. Анда дагы ошо фиксироваться эткен ошо ставка менен 40 000 долларга чейин алынган ипотекалык кредиттерди баягы биз эметкенбиз да. Жана сиздин сурооңузга ылайык, мисалы бүгүнкү күндө чындыгында экономикалык абал, негизи эле дүйнөдөгү экономикалык абал жөнөкөй эмес. Жанагы эле коронавируска байланыштуу, анткени мындай өнүккөн өлкөлөр, Европадан өлкөлөрү ошо коронавируска карата ошого жараша болгон өздөрүнүн чыгымдары жөнүндө да айтып атат да. Мисалы Европа өлкөлөрү, биздин өнүктүш өлкөлөр дагы албетте болот кандайдыр бир чыгымдар. Ошонун алкагында биздин ишкерлер дагы кандайдыр бир мындай жапат тартып калбасын деп бүгүнкү күндө ошо коммерциялык банктар менен да иш алып баратабыз. Бүгүнкү күндө кайсы ошо тарапта экономиканын кайсы сферасында мындай баягы өзгөчө ушундай тобокелдикке жолуга турган кандай категориялар бар. Ошолордун кредиттери боюнча кандай биз баягы коммерциялык банктар тарабынан кандай баягы жеңилдиктер берилиши мүмкүн. Мисалы 15-жылы ошо кредит алган биздин жарандарга валюталык кредиттерди, мисалы эгер сомго которулган болсо, которулганга мүмкүнчүлүк берилген, жанагы биз айтып коебуз, резервы деп коебуз, РППО, башкача айтканда боло турган тобокелдиктерге түзүлгөн резервтерди дагы
дагы түшүрүү боюнча дагы 15-жыл ушундай чара колдонобуз да. Бүгүн дагы ошондой чаралар колдонуу боюнча азыркы күндө анализ жүргүзүлүп атат. Коммерциялык банктардан ошондой баягы маалыматтарды чогултуп атабыз. Кандайдыр бир жапа чеккен ушундай баягы кардарлар барбы, башкача айтканда ишкерлер барбы? Ошонун негизинде дагы биз кандайдыр бир мындай иш чара жүргүзөбүз, же чечим кабыл алабыз да мүмкүн болгон. Эndi кошумчалай кетейин түшүрдү. Бизде ушундай да жеке чарба өзүнүн чарбасы, бирок кетирген зыян мамлекеттен доолайт. Ошондой калган. Кар жааса да мамлекет күнөөлүү. Жем жок болсо да мамлекет. Жок, ал киши мисалы доллар менен нерсе ала турган болсо, тез аранын ичинде эле өсүп кете турган болсо, ал кишинин күйгөнүндөй деле бар да мисалы. Туура, эмне ал сени эч ким тиги зордогон жок да доллар менен ал деп. Сом менен алууга мүмкүнчүлүк бар. Аны үчүн мына ошон үчүн чет өлкөлөрдө эмне ар бир кредит ала турган киши сөз консультация алат бирөөлөрдө. Канча алат, канча процент менен, кайсы валюта менен алыш керек, сөз консультанты болот. Налоговый консультанты болот. Банктан ала турган болсо консультанты болот. Бизде ушул механизм өнүккөн эмес. Баары тең эле келип алып, жалдарап, көрүнгөндөн туугандарын салып, досун салып, мени салып, башканы салып кредит алат. Анан эртеси күнү кайра келет, доолап. Эмнесе доллардын курсу түшүп кетти, сен күнөөлүсүң деп. Аны эч ким кыйнаган эмес. Туура түшүнгүлө, бул рыноктун закону ошондой. Банктын негизги милдети ал акча сатып алат, кайра сатат. Кредит деген ошол. Депозит деген ал акча сатып алат, кредит деген акчаны сатып атат. Валютный операция да ошондой. Бир акчаны сатып алат, экинчи акчаны берет. Бул рынок өзүнчө. Бизде эл ушундай көнгөн. Суроо берип да журналисттер көндүргөнсүңөр, эмне үчүн сенин малың кырылып атса мамлекет жардам берет. Мал сеники, 4 кой сеники, 10 үй сеники, меники эмес, мамлекеттики эмес. Ал бюджеттин эсебинен менин эсебимен төлөп берүүгө акысы жок эч кимдин. Силер төлөтөсүңөр. Кредит алганда дагы ошо доллар менен алып атканда ойлонуш керек. Вдруг курсу түшүп кетсе мен эмне кылам? Мен ушуну кайра кайрып бере аламбы же жокпу деп ойлонуш керек да. Ойлонбой алып алат дагы күнөөнү тиги өкмөттөн көрөт, күнөөнү мамлекеттен көрөт. Биз 30 жыл болду ушу рынок өтүп жашап атканыбызга. Ошон үчүн рыноктун закондорун үйрөнүш керек. Консультация алыш керек бирөөлөрдөн. Консультация берейин десең айтат, мен өзүм эле акылдуумун деп. Көнүп калган баардык, универсал болуп бүтүп калышкан. Ошон үчүн жанагы боореки доллар алдым, эмне кылам дегендер элден мурун өзүнөн сураш керек болчу. Доллар менен алайынбы же албайынбы деп. Мисалы үчүн азыр сомдун депозиттик проценти банктарга, коммерциялык банктарда 9, 10, 11%. Ал эми доллардыкы 2, 3, 4%, андан ашпайт. Анан дедолларизация дейт. Бизде мыйзам бар. Бардык операциянын бардыгы сом менен жүрүш керек деген. Бардык соода саттыктын бардыгы. Мыйзам бар, бирок иш жүзүндө чоңураак мисалы унаа сатып алса, үй сатып алса бардык эле доллар менен жүргүзүп атпайбыз. Андай кыласыңар. Анын баары регистрация болуш керек ошол жерде. Эми үчүн нотариальный конторалар доллар менен эсептеп берип атат. Эми үчүн жандан 20 000 доллар жүрөт. Мына ушунун бардыгы тең кечирип кой, бул криминальный вопрос. Бул 20 000 долларды ал каяктан алды? Финразведка деген ар бир коммерциялык банкка мен акча салсам 10 000 доллардан ашса ошонун эсебин алып турат. Бул кайдан алды деп. Тиги 50 000 долларга тиерде машина сатып алып атса эч ким кызыкпайт. Көрдүңүзбү? Түшүнүктүү. Сага мисалы жок. Бул өтө чоң вопрос. Эми үчүн дегенде кирип чыккан акчалардын да эсеби болот республикагачы. Ооба. Чек арадан. Мана сайма айты 700, 800, 900 миллион акча чыгарыптыр деп атасыңар бир жылдын ичинде. Балким мындай акча бир күндүн ичинде чыгып кирип атат. Аны кайдан билесиң? Силер бир кишини айтып атат, кыйкырып атышат да баардыгы. Бул жана эртең менен да суроо беришти ушундай теневая экономика деген бар. Арамакчыларды адалдаштыруу деген бар. Ушул сыяктуу процесстердин баардыгы тең мына азыркы абалга тиешеси бар. Ошолор балким тиги валюталардын баасын көтөрүп атат. Ошолор балким түшүрүп атат. Ошолордун суроо талабы көбүрөөк болот, чем жөнөкөй адамга караганда. Мына төлөнөкөбүз барган жокпуз го, же бардыкпы экөөбүз? Валюта алмаштырабыз. Биз барган жокпуз. Мисалы, акча алмаштыруу жайына айтылган сындардын баары кээ бир учурда биздеги доллардын көтөрүлүшүн Москва менен Совет көчөсүнүн кесилишиндеги эле жанагы каскатар тизилген акча алмаштыруу жайлары өзлөрү ичара сүйлөшүп атып дагы жүргүзүп коюп атат деген сөздөр айтып атат да. Бул чындыкка жакынбы же андай болушу мүмкүн эмеспи? Бул эми мындай да
агайыбыз айтып кеткендей, биз элибизде бир аз бир нерсе агай айткандай каар жааса деле мамлекет күнөөлүү дегендей эле бизде элде калыптанып калганда доллар көтөрүлсө же бирдеке болсо эле ким кылды спекуляцияны акча алмаштыруу жайлардын өкүлдөрү кылды депчи. Бул эми биз мисалы мына улуттук банк менен канча жылдан бери ассоциация ачылгандан бери иштешип келатабыз. Биз баягы өзүңүздөргө маалым болгондой мына агайлар билет, биз жаш болчук. Көчөдө акча алмаштырып жүрчү да сумка менен. Бирок биз азыр бара мыйзам правовой русло деп коет го, мыйзам иретине кирип, кеңселерди ачып, мындай улуттук банктан лицензия алып, мындай баягы мамлекетке өзүбүздүн салымыбызды кошоюн дегенде салыгын төлөп, ишмердүүлүктү алып келатабыз да. Ал эми бул жерде мен жана жогоруда айтып кеткендей, акча алмаштыруу жайлары эме да, бир гана ортомчу да. Сиз бир нерсени алгандан кийин ага талап болсо сатасыз да, жөн эле кармап отура бергенде эч бир мындан бир логикалык пайда жок да. Алган нерсени кайра сатып, кайра алып, кайра сатканда баягы бат-бат тез ара алмашуу болгондо ошондо бизге окшогон ишмерлер мындай прибыль табат да. А болбосо жөн эле кармап күтүп отура бергенде ал кудай билет, мына коронавируска окшогон бир нерсе чыкса эртең күнү мына дүйнө жүзүндө күтүп аткан абал мировой биржа деп коет. Бүт нерсе түшүп кетти азыр мисалычы. Түшүнүктүү. Ушундай нерсе болот. Сөзүңүздү бөлүүгө мажбур болуп атам. Биздин убактыбыз аягына келип жетип атат. Анан Төлөн ага мүмкүн болсо мен сизге 20 секунд берейин. Азыр биздин эфирге дагы азыр кошулуп калган адамдар болушу мүмкүн. Мисалы, эмне кылыш керек? Жанагы дүрбөлөң азыр кетти да, баардык жакка доллар мындан да кымбаттайт экен деген эксперт катары, экономист катары кеңешиңизди бересизчи, мүмкүн болсо кыскараак. Мен жана айтпадымбы, эми улуттук банктын тажрыйбасы мол бул жагынан. Булар деген эми азыр аракет кылат, ошол жанакы кунун кармаганга өйдө чыгарбайт. Керек болсо ошол 70-ке чейин да чүрткөнгө аракет кылат болуш керек. Мен ушундай ойлойм да, бул эң нескиси ошо да. Мындан башка демек чуркап долларды алганга аракет кылыштын деле азыр көп кереги жок экен, дүрбөлөнгө түштүн, Андан көрө ошол сом деген эле жакшы нерсе. Бул деген сом жанакындай депозиттерге тапшырып дагы ушундай эме кылыш керек. Түшүнүктүү. Урматтуу коноктор, бизге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Эсиңизде болсо биз эфирдин алдында валюта базарындагы дүрбөлөң атайын жасалма болуп жатабы деп көрүүчүлөргө суроо салдык эле. Азыркы учурда 79 адам ооба, ал эми 34 адам жок деп билдирген экен. Келип бергениңиздерге баардыгыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу эле көрүүчү, сиз НТСтен ар тарап программасын көрдүңүздөр. Аны мен Айбек Бийбосунов алып бардым. Аман туруңуз.